Siz jumuş издеп жүрдүңүз беле? Анда сизге жагымдуу жаңылык бар. Өлкө боюнча 50'den ашык тигүү цехтерге жумушчулар керектелүүдө. Тигүү фабрикалар жана цехтери боюнча маалымат. Ош облусу боюнча Жаңараван тигүүчү фабрикасына 100 ишкер керек, айлыгы 20,000 сом. Андан тышкары тамак-аш менен камсыз болот. Транспорт бекер алып келет жана жеткирет. Дареги Араван району, жаңы Араван айылы. Байланыш телефону 0553 60 30 50. Nusra tigüü цехине 20 ишкер керек. Айлык маяна 20,000 сом. Тамак-аш менен камсыз болот. Дареги Араван району, Чекабат айыл өкмөтү. Байланыш телефону 0771 31 86 50. Топтек тигүү цехи 55 ишкерге муктаж. Айлыгы 22,000 сомду түзөт. Андан тышкары тамак-аш менен камсыз болот. Транспорт бекер алып келет жана жеткирет. Дареги Араван району, С. Юсупов айыл өкмөтү. Телефон номери 0550 25 00 00. Кулжа кийим тигүү цехинде 80 жумушчу орун бош. 20,000 сомдук айлык төлөнөт. Дареги Каракулжа айылдык аймагынын Бимырза айылы. Байланыш номери 0773 88 70 23. Байка текстиль фабрикасына 190 жумушчу керек. Айлыгы 30,000 сомду түзөт. Жумушчулар бекер тамак-аш менен камсыз болот. Жана алыстан келип иштегендер үчүн атайын транспорт уюштурулат. Дареги Карасуу району, Зарттар айылы. Байланыш номери 0771 01 01 51. Новоспорт тигүү цехине 10 ишкер керек. Айлыгы 30,000-ден 35,000 сомго чейин төлөнөт. Эки мал тамак бекер берилет. Дареги Өзгөн району, Куршап айылы. 0705 59 44 11 номерине байланышсаңыздар болот.